Пресса 24 каналында жаңылыктар топтому. Акыркы сааттардагы жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Кумтөр боюнча кайсы депутаттар жоопко тартылат? Орусия Тажикстанга армиясын калыптандырууга жардам берет. 500 тоннадай алтынды Кыргызстандын келечегине калтыралы деп жатабыз. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар туурасында кененирээк маалымат биздин каналга жазылып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Кумтөр боюнча айрым депутаттар жоопко тартылат. Бул тууралуу Камчыбек Ташиев билдирди. Анын айтымында алардын аттары азыр аталбайт. Жада калса бизде ошол убакта кээ бир депутаттар Кумтөрдөн кандайдыр бир суммада каражат алган туурасында материалдар бар. Ошондуктан мен сиздерден бардык иштерди сурабай турууну суранам. Эгерде сиздер бүгүн токтом кабыл алып берсеңиздер, эртеңден баштап буга тиешеси бар бардык кызматкерлерди, адамдарды жоопко тартууну баштайбыз, деди Ташиев. Тургундар тажик жараны ташып бараткан контрабандалык жүктү өрттөп салышты. Тажик жараны контрабандалык жүк ташып бара жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу видео социалдык тармактарга тарады. Видеодо көрүнгөндөй жүктү тажик жараны артып бара жаткан, ошондой эле ал бул аракети үчүн кечирим сурап, мындай жорукту экинчи кайталанбай турганын айткан. Майыптыгына карабастан спорт жаатында ийгиликке жетишкен Арстанбек өзүнүн жубайында майыптыгына карабай эки баланы баг өстүрүп, спорт жаатында да ийгиликтерди багындырып жаткан Арстанбек жакында Швейцарияда өткөн мелдеште спорттун бир эмес эки түрү боюнча биринчи жана үчүнчү орунду камсыздап келген. Андыктан күбө майыптыгына карабастан Кыргызстандын туусун көтөрүп, намысын короп жаткан ушундай эр азаматтарга кыргыз элин колдоо көрсөтүп дем берип коюуга чакырат. Туда миллион, сюда миллион деген кептер баланча жеп коюптур, түкүнчө эркекче деп коюптур, эрекен элде жок шерекен деген ашыкча мактоолор же апыртма жектөөлөр. Ачыныгы баатыр, анык азамат шерлер кошумат менен өзөк жалгаганды мындай кой, өлкөгө колодон алтынга чейин ташып келип, элдин намысын коргоп атышат. Бөлөк элдин спортчуларына кылган камкордугун көрүп көзүң күйөт, биздикине ичиң ачышат. Мамлекет го мейли, анын шылтоосу даяр кыларга башка иши толтурадыр. А менин ичим ооруган ушундай жигиттерибиздин жетишкендигин эч болбосо жарыялап, куттук айтып, дем берип койбогон массалык маалымат каражаттарынын көңүл коштугунда. Ап десе миллиондоп жуткан олигарх агаларыбыздын максатсыздыгында. Болбосо караңызчы, тагдырдын сыноосуна сынбай эсен соо жетпеген бийиктиктерди багындырып жаткан Арстанбектин турмушун, турак жайынын абалын. Өзүнүн да жубайында майыптыгына карабай эки баланы багып өстүрүп атышат ушул абалында. Азамат экенсиң Арстанбек, азамат экенсиң, жараткан сага күч кубат берсин иним. Тайманба, тайсалдаба, көңүлүңдү спорттон суутпа, а көр турмушуңду көптөй ийербиз, эл журт бар эмеспи? Кайра эле карапайым эл жардам колун сунар. Орусия Тажикстанга армиясын калыптандырууга жардам берет. Орусия менен Тажикстан аскердик кызматташтыкты улантууну макулдашты. АКШнын аскерлерин Афганистандан чыгаруу чечими кошуна өлкөлөрдү, анын ичинде Тажикстанды тынчсыздандырууда. Лавровдун айтымында Мухридин менен сүйлөшүүдө аскердик техникалык кызматташтык тажик куралдуу күчтөрүн калыптандырууга көмөктөшүү маселелери козголду. Министр эл аралык террорчулардын Афганистандын түндүгүндө активдешүүсү камтама жараттарын айтып, Москва терроризмге, экстремизмге жана маңзат аткезчилигине каршы күрөшүү үчүн дүйшөмбүгө болгон жардамын берүүгө даяр деп белгиледи. Улукбек Марипов контрабанда менен болгон күрөштү күчөтүүнү талап кылды. Бүгүнкү күндө салыктык башкарууну санариптештирүү алкагында электрондук отчеттуулук, электрондук эсеп фактуралар, муунай продуктылар боюнча электрондук товар, транспорттук коштомолор, май куюучу жайлардагы автоматташтырылган башкаруу тутуму, бириккен пост автоматташтырылган башкаруу тутуму сыяктуу маалыматтык тутумдарды ишке киргизүү процесси башталды. Алардын ишке киргизилиши бюджетке салыктардын түшүүсү жогорулагандыгы жаатында оңдуу жыйынтыктарды көрсөтүп, келечекте мультипликативдик натыйжа берет. Бардыгы жакшы өңдөнөт, бирок баары эле ойдогудай эмес. Тутумда көптөгөн тоскоолдуктар бар. Же электр жарыгы, же интернет жок. Аткаруучулардын мындай ондогон жооптору бар. Айтары мактанып ар кайсы себептерди айтууну токтотуңуздар. Орнотулган автоматташтырылган тутум үзгүлтүксүз иш алып барышы тийиш, деди Улукбек Марипов. 500 тоннадай алтынды Кыргызстандын келечегине калтыралы деп жатабыз. Кимдин канча күнөөсү бар соткана далилдейт. 410 тонна алтын чыгып кетти, бирок мындан ары 500 тоннага жакын алтынды Кыргыздын экономикасына, келечегине, биздин балдарыбызга таштап кетели деп жатабыз. Дагы бир 5-10 жылдын ичинде Кудай буйруса теңиз бөлтүрүк менен бир топ пландарды түзүп жатабыз. Кошуналардан алган кредиттерди жаап бүтсөк, көп карыз ала бербей, Кумтөр аркылуу экономикабызды өстүрүп кеткендей кылып иштеп кетсек болот, деди депутат.
Беларуста турак үйдүн үстүнө аскер учагы кулады. Беларусь өлкөсүнүн Баранович шаарында аскердик ок машыгуу учагы кулап түштү. Ал турак жайдын үстүнө кулап, 2 адам учкучтар көз жумганын өлкөнүн коргоо министрлиги билдирген. Учак аэродромдон чыгыш Кичи району тарапка чыккан болчу. Асманга көтөрүлгөндөн кийин Роза Люксембург көчөсүндөгү жеке турак жайга урунган. Саясат былчылдашкан ринг эмес. Адраңдабай Амалкөй болуп шайлообек даавачы депутат катары таанылып, сүзөнөк букадай сүр көрсөткөн, көп маселеге түшүнсө түшүнбөсө деле аралашып, сөз алып сүйлөгөнүн тажабаган Шайлообек Атазов чимкириктер арасынан өзгөчө деле айырмалана албады. Кесиби боксер болгонуна жараша психологиялык чабыты дайыма атакага өтүүгө ыкчамдык койгондой. Бирок саясат былчылдашкан ринг эмес да. Бул чөйрөдө өкүмзордук күч, өткөрлүк менен өргө чаппайсың, тек гана жардан ары ыргып кетишиң мүмкүн. Албетте бара-бара. Андыктан Шайлообек адраңдай бербей Амалкөй болуп, оюнчу катары тажрыйба алса дагы белес ашчудай. А болбосо мындай түр менен көпкө узабас. Кумтөр Голд компаниясынын 3 жетекчисине кылмыш иши козголду. Кумтөр Голд компаниясынын 3 жетекчисине карата кылмыш иши козголду. Бул тууралуу маалымат жыйынында Кумтөр Голд компаниянын тыштан башкаруучусу Теңиз Бөлтүрк билдирди. Мындан мурда ал компаниянын жетекчилиги Кыргызстандан чыгып кеткенин жана Кумтөр кенинде иштөөнүн автоматташтырылган башкаруу тутумун жаап салышканын айткан. Азамат Тыйканбаев кызматынан бошотулду. Президенттин басма сөз кызматы билдиргендей, тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Эске салсак, УКМКнын бүгүн 20 майда билдирген маалыматы боюнча, Коопсуз шаар долбоорунун 2 этабын ишке ашырып жаткан чет өлкөлүк компаниянын өкүлүнүн арызынын негизинде сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Анда бул долбоорду ишке ашыруу мөөнөтүнө байланышкан келишимди узартуу маселесин чечүү үчүн чоң суммадагы акча талап кылганы айтылган. Тыйканбаев бүгүн убактылуу камакка алынган. Азамат Тыйканбаев санариптик өнүгүү министри болуп 2 жума мурун 2021-жылы 5 майда дайындалган. Ал 35 жашта. Бөлтүрк Кумтөрдө алтын казуу жер астында жүргүзүлөт. Анын айтымында бул ыкма экологиялык жактан туура болот. Бизде иштин үнөмдүү ыкмасы бар. Көлөмү азайышы мүмкүн, бирок биз кайдан жана кантип калыбына келтирүү керектигин билебиз, деди Бөлтүрк. Бөлтүрк кошумчалагандай, Кумтөр компаниясы тарабынан жер астынан алтынды казуу үчүн 2 жылдык даярдык жүргүзүлгөндүгүнө карабастан аны жер үстүнөн алып келген. Даярдык иштерине $180 миллион кеткен. Сооронбай Жээнбековду экс статусунан ажыратууга аз калды. Экс-президенттер Сооронбай Жээнбеков жана Роза Отунбаеванын статустарынан ажыратуу боюнча кол топтоо улантылууда. Эске салсак, ушул жылдын 5 февралында активист Чыңгыз Капаровдун демилгеси менен кол топтоо башталган. Капаровдун айтымында учурда 60 000 кол топтолгон. Экс-президент Сооронбай Жээнбеков менен Роза Отунбаеванын статусунан ажыратуу боюнча кол топтоо улантылууда деп баса белгилеген акциянын демилгечиси. Бүгүнкү күндө 60 000 кол топтолду деп билдирген активист. Тажикстанда күйүүчү май ташыган унаа жарылып кетти. Тажикстандын Согду облусунда күйүүчү май ташыган унаа жарылып кетти. Бул тууралуу Спутник Тажикстан кызматы билдирди. Маалым болгондой, окуя бүгүн 20 майда катталган. Кырсыктан айдоочу жана анын жанындагы адам катуу жаракат алган. Депутатка акча берип жаткан аял капканга түшүп калды. Добуш сатып алуу фактысы боюнча сотко чейинки өндүрүш иши жүргүзүлүп жатат деп билдирди бүгүн 20 майда Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы. Милицияга Чүй облусунун бир районундагы жергиликтүү кеңештин депутаты кайрылган. Анын айтымында, жергиликтүү кеңештин бир нече депутаты жергиликтүү кеңештин төрагасы кызматында талапкерлигин көрсөткөнү жаткан адамга добуш берүү үчүн акча сунушташкан. Аталган факты КЖБРге жазык кодексинин 192-беренеси. Шайлоочулардын добуш сатып алуусу менен катталган. 18 майда Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын мыйзамсыз миграцияга жана экстремизмге каршы күрөшүү кызматы менен УКМКнын кызматкерлери АГ аттуу аял кишини $700 жана 25 000 сом акча берип жаткан жеринен кармашты. Учурда тергөө уланууда. Анын жыйынтыгы менен аталган кылмыш ишке тиешеси бар ар бир жаранга юридикалык баа берилет деп айтылат маалыматта. Акылбек Жапаров Кумтөрдөн чыккан алтын кантип сатыларын айтты. Кыргызстан Кумтөрдө өндүрүлгөн алтынды саталат. Бул тууралуу маалымат жыйынында Кумтөрдүн ишин текшерүү боюнча мамлекеттик комиссиянын төрагасы Жогорку кеңештин депутаты Акылбек Жапаров билдирди. Анын айтымында, өкмөт Центр Голд тарабынан санкцияларга дуушар болгон учурда Кумтөрдүн алтынын сатуу механизмдерин иштеп чыккан. Биз алтынды сата алабыз, бул кыргыз алтынынын алтыны. Аны улуттук банк аркылуу, экинчи этабында башка банктар аркылуу сатуу пландаштырылууда. Биздин алтынды сатып алууну каалагандар көп, деди Акылбек Жапаров.
Жамин Акималиев Центр экологияга оор сокку урду. 1993-жылы Камека корпорациясы менен келишимдин түздөн-түз күбөсү Лигандарлуу парламенттин депутаты академик Жамин Акималиев көмтөр долбоору башынан эле пайдасыз болгонун ырастады. Академиктин айтымында ошол учурда эле алдыдагы келишим боюнча тынчсызданган пикирин билдиришип, кен байлыкты иштетүүгө кол коюуга каршы чыккандар көп болгон. Мен анда Лигандарлуу парламенттин депутаты болгом. Талкууларда мен, Турдак Нусбалиев жана башка бир катар депутаттар кен байлыкты иштетүүгө каршы чыкканбыз. Ошол учурда эле иштетүүчүнүн жана өкмөттүн ачык айкындуулугуна жана экологияга байланыштуу олуттук ооптонуулар болгон. Бирок айтылган сын пикирлерге карабай ошондогу президент Аскар Акаев келишимге кол койгон. Мына бүгүн Акаевдин жеке өзүмчүлдүк максаттары көздөгөнү ачык айкын болуп турат, деди ал.